Марлис экөөңөр жасап аткан оюнду вьетнамдык бир компания сатып алды. Бул жерде 40 000 сом. Көрсө деген, программисттер ушинтип эле акча таап турбайбы билими менен. Болду, мындан ары мен деле программист болом деп чечтим. Welcome to IT. Заманбап билим, жаркын келечек. Достор, азыркы учурда бүтүрүүчүлөргө заманга тиешелүү кесип тандоо өтө эле оор болуп калды. Жана ар кандай IT курстардын ачылып жатканын көрүүгө болот. Биздин лицензияланган Motion Web IT академиясы сизди заманбап кесиптин ээси кыла алат. Анда эмесе, достор, сиздерге Motion Web IT академиясынан сонун мүмкүнчүлүк. Мен сиздерди жакында старт алчу топ 5 IT тармагынын ичиндеги фронтенд курсун үйрөнүүгө чакырам. Фронтенд деген эмне? Фронтенд деген бул IT тармагына киришүү десек болот. Ал кесиптеги адамдар бизге көрүнгөн интернет магазин, онлайн платформаларды, мисалы, Wildberries, Amazon, AliExpress. Мына ушуга окшогон интернет магазиндерди жана онлайн платформаларды жасаган адис. Сиз курсту ийгиликтүү бүтүрсөңүз, биз сизди Европадагы IT компанияларга орноштурабыз. Тактап айтканда, бул кесиптин ээлери жумушсуз калбайт. Эгерде бул курс сизге кызык болсо, анда комментарийге плюс белгисин калтырыңыз, биздин адистер сиздер менен байланышат. Мен сизди фронтенд курсунан күтөм. Эмки видеодон көрүшкөнчөктү, ассалам алейкум.